Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу бир туугандарым! Мен аял кишимин, бирок ушунчалык болуп жаткан нерселерди көрүп, зээним кейип, айтпаганга мүмкүнчүлүк деле калган жок. Эч качан мен бийликтегилер урматтуу да деп айтпаймын. Мына канчалаган мырзалар, башкалар чыгып алып туруп, урматтуу бийлик, урматтуу президент, урматтуу депутаттар, урматтуу дегенге жада калса адам дегенге татыктуу болбой калды. Муну өздөрү билишет, ким татыктуу, ким татыктуу эмес экендигин жакшы билишет, сөз ээсин таап алат. Бет барбы силерде? Бет барбы? Эмне кылып отурасыңар бийликте? Силер эмне, элди ушунчалык деги адам баласы төрөгөнбү? Силерди адам баласы төрөгөнбү? Көрбөй атасыңарбы, элиңердин канчалык кыйналып, тиякта башка эмелер менен согушуп атканын? Кудайга шүгүр, кыргыз элинин мырзалары ушунчалык духу күчтүү экен, ушунчалык намысы күчтүү экен, элинин жерин өздөрү таш аркылуу коргоп атат, таш аркылуу. Бетиңер барбы силерде? Эмне кылып отурасыңар тиги жерде, Ак үйдө? Уялбайсыңарбы? Деги адам баласы төрөгөнбү ошол Ак үйдө отургандардын? Мен аялдарына кайрылып кетет элем. Эй, силер аялсыңар, силер энесиңер, ошолорго айтпайсыңарбы? Аял киши эртең койнуна жатып алып 100 сөз айтса, ошонун ону кирет го. Ошо аялдын напси тойбогондугу үчүн эркектер ошол акыбалга түшүп атат. Ошо эркектерди кой деп, кой, андан көрө элиң, жериң үчүн, мамлекетиң үчүн күй деп айтпайсыңарбы, аялдар? Напсиңерди тойгозо албай, элдин канын ичип эмне кылып отурасыңар? Кайсы айраңар менен, кайсы уятыңар менен силер өзүңөрдү адам деп эсептеп атасыңарбы? Айтканга дегенге мажбур кылып атпайсыңарбы? Элими, жеримди коргойм, элим, жерим үчүн күйөм деген адамдарды баарын камап, эмнеге жетишейин деп атасыңар? Деги адам баласы төрөгөнсүзбү? Адамбы? Мен силерге эч качан урматтуу деп айтканга мен бетим дагы чыдабайт жада калсачы. Урматтын уусуна татыбайсыңар силер. Элиңер, жериңер канчалык кыйланып, канча жыл артка кеттик. Башка мамлекеттер, кошуна мамлекеттерди карагыла. Ладно, кылбадыңар, колуңардан келбей, тапшырып бергиле. Мына Садыр Жапаров, Сыймык Жапкеев жакшы нерсени көтөрүп чыкты. Жумалиев вообще бетиң жок экен. Ошону дагы камап, дагы канча 10 000 доллар төлөтүп берейин. Жакшы демилген, биздин кыргыздын баатырлары ары жоголуп кеткен жери жок. Кыргыздын баатырлары төрөлөт, мындан кийин дагы төрөлөт. Силерге окшогондорду жок кылганда кыргыздын баатырлары чыга берет. Түшүндүңөрбү? Колуңардан кеткиле. Мен айтамын, каргыш бул эң жаман. Ушунча элдин көз жашы эмне жөн коет деп атасыңарбы? Бул дүйнө акыретиңерди ойлобосоңор качанга чейин? Элиңер, жериңер. Менин күйгөнүмдүн себеби, мен деле эртең эне болом. Эртең менин балдарымдын келечеги эмне болот? Урматтуу мырзалар, менин урматтуу элим, жерим деп күйгөн мырзалар, келгиле, бир болуп туралы. Буларга эгерде чындыгында могу бет деген нерсе калган эмес, аларда могу напси шайтанга кул болгон десе, жок, наоборот, булар шайтанды да кул кылышкан напсинечи. Ушунчалык адам сыпат айбандар, мындайча айтканда. Мени айтты, тигини айтты дебегиле, сөз ээсин таап алат. Ар ким өзүнүн кандай экенин, өзүнүн ким экенин жакшы билет. Мен аял кишимин, айткым келген жок, бирок ушунча нерсени көрүп туруп зээним кейип атат. Тиякта канчалаган биздин карапайым элдерибиз кыйналып атат. Карагылачы, карантиндего альхамдулилля, биздин кыргыз элибиз ушунчалык боорукер, ушунчалык мээримдүү, ырайымдуу экен, бири бирине жардам берди баарлары. Мамлекет болсо түшкөн акчаны жегенден башкага жараган жок. Аны кылдык. Анан кичине алы жетпей келсе эле карантин, карантин деп кыйын болуп. Кайдагы карантин? Ладно, карантин дейлик, бирок элди акыбалын ойлоп койдуңар. Мына салык салабыз. Элде кайдагы акча, кайдагы акча? Мына акыйкат, карантин убагында пенялар кошулбайт деди квартплаталарга. Кана кошулбаганы? 1700 сом март айында келген отоплениянын акчасына төлөбөдүк, акча жок. Бирок ошого эки эселентип кошуп салдыңар го. Кайсы арыңар менен, кайсы уятыңар менен? Ошолорду көзөмөлдөбөйсүңөрбү? Элди жеп тоноп, дагы Кыргызстан, Бишкек мэри, анан мынча салык, тигинче салык. Эмне кылайлык? Кийген кийимибизди сатып же болбосо ошолорду чечип береликпи? Кайдагы акчаны айтасыңар? Же нормальный элди жумуш менен камсыздап койбойсуңарбы? Башка мамлекеттер айлык акыларын төлөп берди иштебегенге. Силер эмнени төлөп бердиңер? Макул, эми госто жумуштагылар да кичинеден төлөп берсиңер. А Кыргызстандын 30% эли гана гос мамлекеттик жумушта иштейт. Ошолорду макул, а 70% эли эмне кылды? Силер олорду ойлодуңарбы? Күнүмдүк акча тапкандар, элдин баары ачка калып болду го, кыйналып. Көзүңөр көрбү эмне силердин? Эч ойлонбойсуңарбы? Кээ бир мырзаларга деле айткым келет: саясат сасык, саясатка аралашпа. Эмне үчүн аралашпаш керек? Конечно, аралашпаш керек, бирок мамлекет биздики, мамлекет элдики, эл аралашат. Мен эртең келечектеги балдарымдын тагдыры ойлонуп атат. Менмин деген, менмин деген чоң империялар, каганаттар талкаланып кетти. Алакандай Кыргызстан эмне болуп калыптыр алардын алдында? Алакандай Кыргызстан дагы ушул темпте 3 жыл, 4 жыл жүрө турган болсо, точно бир мамлекетке көз каранды болуп калабыз. Биздин өзүбүздүн улуттук баалуулук жок. Ансыз деле мен бишкектерди кыргыз эмес, киргиздерди айткым келет. Киргизсиңби? Анда бар, кет. Кыргызчаны сыйлабайсыңбы? Кет дейт элем. Уялбастан дагы өзүчө, дөөрүңөрчө кыйын болуп, орусча сүйлөбөгүлө, англисче сүйлөбөгүлө дебеймин, бирок сен кыргызсыңбы? Кыргыздык улуттук баалуулугуңду баалап койбойсуңбу? Кыргыздын канчалаган, ушунчалык баа жеткис салттары бар, баа жеткис улууну урматтоо, кичини сыйлоо деген, уят сөздү сүйлөбөө деген. Азыр кызың деле, эркегиң деле калбай, оозуңа келген болгон жаман сөздү айтып, абийириңерди ачып атасыңар. Кыргыз тилин баалабайсыңарбы? Альхамдулилля, биздин тилибиз бар экен, динибиз бар экен, баалабайсыңарбы? Тилине, диниге жетпеген канчалаган элдер өзүнүн эгемендүүлүгү жок, ар жерде жүрбөйбү кор болуп? Кичинекей, алакандай болсо дагы эгемендүүлүгүбүз бар, алакандай болсо дагы мамлекетибиз бар. Ошону коргоп калганга эмнеге алыңар жетпейби? Бийликтегилер, тоюп бүткөн болсоңор, баргыла, жоголгула, кеткиле, кеткиле. Сыймык Жапыкеев абдан сонун нерсени көтөрүп чыкты. Аны тинтти мынтти деп, провокация кылды деп. Кайдагы провокация? Ал жакшы нерсени айтты, президентке жакшы кайрылды: бизге жардам бериңиз. Президенттин өзүнүн сөзү бар болчу, коррупционерлерге каршы күрөшөбүз деген. Бирок кана жыйынтык, кана жыйынтык? Элдин баары айтып атат. Көз барбы? Мына, Алла Таалам берген көзү менен эмнени көрүп атасыңар? Алла Таалам берген кулак менен эмнени угуп атасыңар? Көзүңөр көрүп, дүлөй болуп отурасыңар. Намысыңар барбы? Жоголуп кеткилечи андан көрө. Айтпаганга могу жерим кейип кетти. Урматтуу кыргызмын деген күйгөн мырзалар, келечектеги балдарыңардын тагдырын ойлогула. Бул бийликтегилердин колунан эчтеке келбейт, эчтеке келбейт, мен точно билем. Келгенде ушуга чейин жок дегенде Бакиевди жаман дейсиңер. Мен мисалы Бакиевке тууган эмесмин, эч кайсы президентке мага эч кандай тиешем деле жок. Бирок Бакиев учурунда бир аз болсо да мындай өнүгүү, өсүү болгон, бир аз болсо да курулган бир эмелер, мен ошону билем. Эртең дагы ушул темпте кете турган болсо, 10 жылдан кийин биздин өзүбүздүн эгемендүү, өзүбүздүн тилибиз жок болот. Ансыз деле жоголгону калды. Бишкекте уялбайсыңарбы? Мамлекеттин өзүнүн балык башынан сасыйт дейт. Бийликте отуруп алып, орусчаны кыйратып атасыңар. Орусчаны кыйратпагыла дебейм, орусия жаман дебейм, бирок силер өзүңөрдү өзүңөр, адам өзүн сыйлабаса, өзгө аны кандай сыйласын? Өзүңөрдүн мамлекетиңер, өзүңөрдүн тилиңерди, өзүңөрдүн диниңерди сыйлабасаңар. Динибиз бирок, кудайга шүгүр, элхамдулилля, башка мамлекетке караганда, кудайга шүгүр, өнүп атат, өсүп атат. Бирок биздин тилибиз эмне болуп атат? Орусчаны мейли толук 100% билсеңер, 100% сүйлөсөңөр жарашат. Эки ооз сөзүңөрдү кошуп сүйлөй албайсыңар, жада калса кыргызчаны нормально сүйлөй албайсыңар. Даяр колуңардагы материал, декларацияны, ошону катасыз окуп бере албай атасыңар. Кайсы арыңар менен, кайсы бетиңер менен бийликте отурасыңар? Эмне, ошол керек беле силерге? Бет болуш керекпи? Деги адам баласы төрөгөндөн кийин мындай адам уялыш керек, ичине намыс болуш керек, ичине мындай жүрөк болуш керек го. Адамда жүрөк болуш керек, жүрөк, элим, жерим деп күйгөн жүрөк болуш керек да. Эртең биздин балдарыбыздын келечеги эмне болот? Биздин балдарыбыздын келечеги эртең бир мамлекетке карам болобу? Өздөрү ээн эркин мен кыргызмын деп көкүрөк кага албай калат го. Ушуну түшүнүп атасыңарбы? Кайсы бир депутат адамдын ачуусун келтирет? Алты областта алты мамлекетке таратып бериш керек. Сен башың иштейби? Кайсы башың менен айттың? Сен адамсыңбы? Эй, сенин кыргыз улуттук баалуулугуң жоголуп кетип атпайбы. Өнүктүрөт биздин өзүбүздүн деле, өнүктүрө турган, өстүрө турган мырзаларыбыз бар. Жол ачып бергиле ошолорго, чыгарып бергиле Садыр Жапаровду. Сыймык Жапыкеевке колуңарды тарткыла, тийгизбегиле Сыймык Жапыкеевке. Чоң Азатты өзүңөрчө кара пиар кылып, акыл эстүү адам кара пиар кылбайт. Акыл эстүү адам туура эмес, мындай көзү чындап ачык, көзү көрө турган адамчы Чоң Азатты чыныгы идеясын, чыныгы оюн туура түшүнүп билген. А силер эмне кылып атасыңар? Бети жоктор, уялбастан отурасыңар. Урматтуу мырзалар, урматтуу кыргыз элим деп күйгөн инсандар, айымдар, энелер, эжелер, апалар, биздин чыныгы күчтүү патриот, чыныгы элим, жерим деген мырзаларга дух берели, күч берели. Биздин мамлекетибиз өссүн, өнүксүн. Аллах Таалам башка мамлекетке караганда бизди эч кайсы бир табияттын, Аллах Тааланын мээриминен алыстаткан эмес. Аллах Таалам берген ушунчалык кооз табиятыбыз бар, ушунчалык кен байлыктарыбыз бар, тоолордун астында канчалаган химиялык элементтерибиз бар, өзүбүздөн чыгат. Кана ошолорду иштеткенибиз? Башка мамлекет, өзүбүздө баш жокпу? Өзүбүздө ушунчалык акылдуу адамдар бар, бирок ошолор эмнеге иштебей атат? Анткени аларды эми көтөрүлгөндө гана башына чаап, жерге киргизишип атат. Башка мамлекеттерге кетип атат ошолор. Кармап калалыбы ошолорду? Элибизди, жерибизди өнүктүрөлү, эртеңки балдарыбыздын келечегин ойлойлу. Балдарыбыздын келечеги талкаланбасын. Эртең балдарыбыз өздөрү эгемендүүлүктөн, мындай балдарыбыздын немесине калбалы. Келечектеги биздин ата бабаларыбыз ушундай жеп жутар болгон дагы, бизге анан биздин мамлекетибиз, эгемендүү мамлекетибиз талкалап салган деп. Кандай эгемендүүлүк? Границаларды карагыла акыбалына. Армияга бөлүнгөн акчаларды дагы жеп жегендер. Мындай ойлобойсуңарбы өзүңөрдү, акыретиңерди, акыретти ойлобойсуңарбы? Жиңинден коркпойсуңарбы? Аял киши менен, бешенеттер менен акча табабыз. Азыр жамбаштап жатып алып, кээ бирөөлөрү комментарийлерди кыйын жазышат. Конечно, силердин курсаңар ток да. Ач бала менен ток баланын эмне иши бар дегендей. Бирок эртең келечек мамлекеттин тагдыры, балдарыбыздын тагдыры чечилип атат бул жерде. Өзүңөрчө туура эмес комментарий жазасыңар. Кээ бирлер Сыймык Жапыкеевке каршы эметесиңер. Анда дух бар, Манас атабыздын духу бар, руху бар. Ким ошентип акыйкатты айтып чыгып атат? Ким айтып чыгып атат? Айткылачы. Ким акыйкатты айтып ушинтип эметип атат? Ойлонбойсуңарбы? Чоң Азатты колдогула. Бул биздин келечегибиз, биздин тагдырыбыз. Мен көрүп билгеним үчүн айтып атам. Болбосо менин деле курсагым ток азыр, кудайга шүгүр, үстүм бүт. Бирок мен унчукпай койсом болот эле, эчтеке дебей койсомчу. Бирок ушунчалык адилетсиздик болуп атканын көрүп туруп, зээним кейип кетти, айтпаганга айлам жок болуп калды. Карагыла акыбалды, эмне деген шумдук! Урматтуу кыргыз элим, өзүңүздөргө келиңиздер. Альхамдулилля, түшүнүп калдык. Альхамдулилля, биз ушуга чейин карантиндин болгону деле бул балким Алла Таалам айтат, Алла Таалам: «Силерден бир жакшылыкты алып койсом, кайра эки жакшылыкты күткүлө деп, сабыр кылгыла деп». Бир жакшылык бул бизден. Алла Таалам ушу карантинди берди бизге бир. Бирок эмне болду? Биздин көзүбүз ачылды ушул жерде. Чындыгында биз убагында өзүбүз жумуш менен алектенип, убактыбыз болгон жок эле. Акыбал эмне болуп атат, бийликте эмне болуп атат? Карантин биздин көзүбүздү ачып койду. Көзүңөрдү ачкыла дебейм, себеби биздин эл акыл эстүү адамдар, биздин мээбиз тунук, аң сезимибиз тунук. Кудайга шүгүр, жегенибиз бүт химикат эмес биздики. Биздин ден соолугубуз андай коронавируска деле туруштук кеңири бере алат деп мен ишенемин. Альхамдулилля, биздин иммунитетибиз жогору. Ага Кытай өзү деле таң калат, кыргыздар кырылбайт экен деп. Кудайга шүгүр. Бирок эми бийликтегилерге айтарым: уялгыла, уялгыла, уялгыла деген. Намыс барбы, уятыңар барбы дейт элем. Силердин деле перзенттериңер бар. Эртең, макул, чөнтөгүңөрдө толо акча бар, Европага барып окутасыңар. Бирок ошол жерде кенен монтип көкүрөк кагып жүрө алабы ошол балдарыңар? Макул, бир мамлекетке кирсин, бирок мен кыргызмын деп көкүрөк кагып, ошол жерде азыр Кыргызстанда монтип демократия деп кенен сүйлөп, каалаганыбыздай басып тура алабыбы? Айткылачы, эртең бир мамлекетке көз каранды бололу. Ошондо биздин келечектеги балдарыбыз жада калса кыргызчаны сүйлөп кала алабы? Ойлогула. Азыр колдо бар байлыктын баркы жок дейт, аккан сууда кадыр жок дейт. Колубузда азыр байлыгыбыз бар, элибиз, жерибиз бар. Алакандай кичинекей болсо дагы, ошону сактап калалы, эртең кеч болуп калбасын. Рахмат баарыңыздарга. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи баракату.